Нурлан Насип үйүнө кеч келип, Аселден токмок жеп. Ырчы Нурлан Насип келинчеги Асель Кадырбековадан түн ичинде токмок жегенин өздүк баракчасына жазып, сүрөтүн да жүктөгөн. Анда «Түндө үйгө кеч келдим эле, келинчегим ушундай кылып бетимди түздөп койду» деп билдирүү калтырган. Ырчы мырзанын жазып чыккан бул билдирүүсүн интернет колдонуучулар кызуу талкууга алып, өздөрүнүн пикирлерин байма бай жазышууда. Кээ бири «Койчу ай, Аселдин колунан келмек беле» десе, дагы бирөөсү «Ырас эле болуптур, эми үйүңө эртерээк бар» деген сын пикирлерин жазышууда. Маалымат булагы: Аргумент.kg. Асель Молдокматова: «Мен ракты жеңдим». Баарына белгилүү болгон алып баруучу Асель Молдокматова бүгүн «Кабар» агентствосунда өткөргөн пресс конференцияда онкологияны жеңгенин билдирди. «Мындай дартты жеңүү абдан оор жана татаал жол. Сени эртең эмне күтүп жатканын да билбейсиң. Мен онкология дартын жеңдим», — деди Асель Молдокматова. Маалымат булагы: Аргумент.kg.